мықтыларды мұғалімдер жаратқан, мұғалімдер өстірген, мұғалімдер тәрбиелеген. Ошондой ұлы инсандар тәрбиелеген біздің аймағымыздағы ұлы инсандар шыға берсін деп айтып жүрген. Ансыз деле біздің аймақ түптүү хан чыққан, бек чыққан аймақ. Манасындай башкарган. Биздин окуу комплекси эми ачылганына аз эле убакыт болду, бир айдай убакыт болду, бирок бул багытта иштеп жүргөнүмө 2-нчи жылдан ашып калды менин. Эми негизги максатыбыз балдардын логикалык ой жүгүртүүсүн кеңейтип алуу, билимге болгон умтулуусун жакшыртуу. Эми биздин окуу комплексибизде негизинен мугалимдер эмгектенип жатат азыркы күндө. Биз башка айылдарда дагы филиалдарды ачканбыз. Ошо филиалдар менен бардыгыбыз чогуу иштеп атабыз. Биздин башка окуулардан эми өзгөчөлүгүбүз балдар үчүн мындай атайын үй шартындагыдай кылып шарт түзүп, ошо япондордун өздөрүнүн негизги ошо методдору деп коет. Япондордо ошо бала кааласа туруп, кааласа уктап, ошо эс алып туруп кайра иштей бериш керек экен да. Ошо балага өзүнүн үйүндөгүндөй шарт түзүп бериш үчүн биз дагы ошол толук шартты түзгөнгө аракет жасадык. Анан эми биздеги негизги жетишкендиктер болуп, бул биздин балдарыбыз ошол республикалык эмес дүйнөлүк олимпиадаларга катышып атат да. Ошол жетишкендигимде бул эки кыз үчөөнү айтсам болот. Бир кыз бир бала үчүнчү орун, анан бир кыз биринчи орунду алды да дүйнөлүк олимпиадалар боюнча, менталдык арифметикалар боюнча. Анан бизде негизинен менталдык арифметика, бат окутууга үйрөтүү, орус тили, англис тили жана жалпы республикалык тесттерге даярдоо. Анан бизде дагы кошумча быйыл InfoLife дегенди алып келгенбиз. Бул тестирлөөнүн жардамында ошо балдардын отпечатка деп коебуз. Ошо тестирлөө отпечаткадан алып туруп, тестирлөөдөн өткөзүп, баланын генидеги чыныгы жаткан генидеги нерсени чыгарып алуу да. Ошол InfoLife'нын жардамасында. Мында бизде балдарды ошол тесттерди текшерип көргөнүбүздө ошол отпечатка пальцевтен булар балдардын өзүнүн генинде кайсы багытта жатат, башкаруучулук же болбосо темир уста же болбосо спортко кызыгуу дегендер биринчи ошол жактан багыттарыбызды тандап алып туруп айра барсак жакшыраак болот деген максатта биз ошо InfoLife тестирлөөчү аппаратты дагы алып келип иштей баштадык быйыл. Окуу борборду биз негизинен 6 жаштан 16 жашка чейин дейбиз, бирок 4 жаштан баштап келип жаткан балдар дагы бар. 4 жаштан баштап келаткан балдарга биз биринчиден ошо цифраларды жазып, тамгаларды үйрөтүп, анан акырындык менен ошол алып кетебиз.